армысыздарбы? Python программалоо тилинин курсуна кош келипсиз. Сиздер менен мен Кубатов Нуралы. Бүгүн курстун биринчи күнү. Бүгүн биз Python программалоо тилинде код жазуу үчүн инструменталдык чөйрөбүздү орнотобуз. Браузерден Python программасынын расмий сайтына кирип, Python.org бул Python программасынын расмий сайты болуп эсептелет. Ушул жерден Downloads менюсунан Downloads for Windows деген жерден бизге Windows операциялык системасы үчүн атайын сунуштаган Python'ун негизи файлын көчүрүп алабыз. Ушул баскычты бир жолу бассак, бизге Python программасынын негизи файлы көчүрүлөт. Андан кийин ушуга кошумча дагы башка иштөө үчүн жеңил болуш, иштөөгө жеңил болушу үчүн атайын ID'лерди көчүрүп алсак болот. Мисалга алсам PyCharm, Tony, Visual Studio Code жана башкалар бар. Ал эми жаңы баштагандар үчүн бул Tony өтө жеңил болот. Анан ушул жерден Windows үчүн версиясын көчүрүп алабыз. Көчкөн файлдарды биз бизге Python 3.9.1 версиясы ушуну эки жолу басуу менен биз Python программасынын exe файлын ишке чегиребиз. Бул жерден бизге install now деген беребиз. Ушул программанын разработчиктери кандай настройкаларды берген болсо ошого макул болобуз. Андан кийин биз ушул жердеги add Python 3.9 to path деген жерге ушул жерге галочка коюп коебуз. Андан кийин install now баскычын басып биз Python программасынын интерпретаторун орнотобуз. Менде Tony болгон үчүн Tony'ни мурун орнотконум үчүн азыр Tony'ни орнотуунун кереги жок. Python программалоо тили 1991 жылы Нидерланддык математик программист Гвидо ван Россум тарабынан түзүлгөн. Буну эки түрдө айтышат, Python же Python деп. Негизинен бул англис тилинен алынганда Python болот, анан көп орус программисттери же орус тилдүү программисттерди деп айтсактар болот, булар Python деп айтат. Экөөнү айтканда да айырма жок, Python же Python боло берет. Негизинен Python бул эки бутакта кеңири өнүккөн, экинчи версиясы жана үчүнчү версиясы бар. Экинчи версиясы негизинен 2020 жылдан баштап расмий өнүгүүсүн токтоткон. Азыр үчүнчү версиясы активдүү өнүгүп келип жатат. Биз Python программасынын интерпретаторун ишке чегирүү үчүн post, андан кийин ушул жерден өзүңүздөр көрүп тургандай IDE деген жерди басабыз. Бул деген IDE деген интерпретатор болуп эсептелет. Ушуну ишке чегиребиз. Бул бизге ишке чегирилди. Андан кийин биринчи сапта негизинен ошол интерпретатор боюнча информация, маалымат берет. Андан кийин бул чакыруу оператор болуп эсептелет. Чакыруу. Ушундан кийин биз каалагандай командаларды берсек болот. Python программасы негизинен эки режимде иштейт: файлдык режим жана интерактивдик режим. Азыр бизге көрүнүп турган бул интерактивдик режим болуп эсептелет. Файлдык режимге өтүш үчүн биз файл, new file деген же болбосо Ctrl+N бассак, бизге экинчи терезе ачылат. Ушул скриптик режим. Экөөнүн айырмасы файлдык режимде биз жазган коддорду сактасак болот, кийин иштесек болот. Ал эми интерактивдик режимде жазган коддорду биз сактай албайбыз. Биз эгерде ушул ID'ни өчүрө турган болсок, интерпретатор жазган коддорубуз өчүп кетет. Бул сакталбайт. Демек бул экөөнүн айырмасы, бул жерде оперативдик памятты билебиз, ыкча эмес. Бул токтон көз каранды, эгерде токтон жула турган болсок, анда сакталгандардын баардыгы өчүп кетет. Ал эми бул файлдык режимде бул SSD же болбосо жесткий дискке салыштырсак болот. Эгерде сактаган болсок, биз өчүрмөйүнчө ал ошол жесткий дискте сакталып турат. Экөөнүн айырмасы ушундай: бирөөсү сактабайт, бирөөсү сактайт. Андан кийин бул жерде интерактивдик режимде тесттик форматта иштесек болот. Python программасы бул башка тилдерге салыштырмалуу жаңы баштагандар үчүн жеңил. Кодду жазуу да жеңил, аны окуу да жеңил. Эч кандай ашыкча бул жерде символдорду колдонуу болбойт. Синтаксис да өтө жеңил берилген.
Python'dan башка тилдерден айырмасы же болбосо Python'дун идеологиясын билиш үчүн import this деген команданы терсек өзүбүз билип алабыз. Бул жерде Python программасынын постулаттары келип чыгат. Ушул постулаттарды биз программаны толук үйрөнүп чыккандан кийин түшүнө алабыз. Python программасынын синтаксиси боюнча айта турган болсок, бул жерде синтаксисти өзгөрмөлөрдү жазууда цифра менен башталбаш керек. Андан кийин Python программасынын кызматчы сөздөрүнө дал келбеш керек. Эгерде биз бир деп жазат болсок, бул жерде автоматтык түрдө бир өзү түшөт. Андан кийин 1x деп жазсак, бул жерде синтаксистик ошибка кеткени көрүнүп турат. Бул жерде бирден башка бардык эмелер цифра менен башталбайт, ам бирок төмөнкү сызык менен баштасак, бул 1 барабар 5 десек эч кандай ката кетпейт. Эгерде биз 1 барабар 4 десек, бизге дагы синтаксистик ошибка ката кеткени тууралуу бизге ката маалымат берип турат. Андан калган синтаксистерди улам кийинки сабактардан таанышып өтөбүз. Интерактив режимде биз каалаган калькулятор катары иштесек дагы боло берет. 4, 5, 9. Андан кийин кемитүү кылып дагы иштесек болот. Көбөйтө. Бул жерде интерактив режимде эч кандай маалымат сакталбайт. Эгерде биз өчүрө турган болсок, анда бул жердеги маалымат өчпөйт. Файлдык режимде иштеш үчүн биринчи сактап алабыз. Файл, save кнопкасын басып, ушул жерден рабочий столго hello деп сактасак болот. Hello. Сактоо баскычын басып, бул жерден биз print hello world. Андан кийин биз run модулу басат, окейди басып, биз жыйынтыкты алабыз. Print деген бул экранга чыгаруучу оператор же функция болуп эсептелет. Ушул кашанын ичинде, апострофтун ичинде жазылган сөздү экранга чыгарып берет. Hello world деп чыкты. Мына ушу менен биздин Python программасына арналган биринчи сабагыбыз аягына келип жетти. Кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта болгула.